Шейх, кочкор канча болду? 61,5. 61,5. Чоң кочкорлор экен, а? Куш. Бутка коесузбу же соёсузбу? Соёбуз тойго, кудай кааласа. А, жакшы. Биз мына ушу Кара-Суудан келген чөп дейт. Чөп базардын бааларын сиздерге билип берели. Ака, ушу беде канча экен баасы? Билем, эси чыкпай атат. Эл базарга чыгып кетти. Канча деди сизге, айтты да, мынчадан болсо. 350. 350. 350 сом мынакей. Кимден? Иштер жакшы? Ичке жакка кирсең, бир аз кызык болуп атат. Буякты кызытабыз азыр. Түшүп калдым азыр. Жок. Мына бедени канча деди, ака? Кызык жер, сатыла турган жер. Эгасы жок. Негизи эгасы барынан билесиңер да силер. Ушундай дебегиле. Жаңыдан Реза баа болуп атат. Айтып коелу, мына ушу беден, мына ушу беден мага жагып турат. Канча ушу беден алса, канчага алса болот? 350 экен. 350 сомго алса болобу? Бир үчтүгүн, а? Алса болот ошончо. 330дан бербейт. Бербейт экен 330дан. Мына саман менимче сатылып кетти окшойт. Ушу саман сатылып кеттиби? Мен сиздерге чөп базарды тартып берейин. Кандай болуп атат, ээлери көпчүлүгү жок болуп атат, бар болуп атат. Ассаламу алейкум. Саман кимден мынау? Самандын баасы канча экен, аба? Сизде эмеспи? Мына меники деп атат деген. Кайсы? Сатылып кетти. Канчадан кетти? Арасат болуп турат да. Келем деди, жок. 80ден келем деди. 280. 280 сомдон саман сатылып кетти. Азыр кайсы баа болуп атат? Мына беделер баа болуп атат. Мына ушу бе канчадан кетти? 30дан кетти. 330дан. Охо. Булар неме кылса, ана алги 25-30та бүттөгөндөр бар. Эмне деле? О, бу жерге туруп алды окшойт мында. А, туруп алыптыр. Адыр чөптөрү почти калбай калыптыр, а? Кирбей калыптыр анча. 11 ойбейдики айтылды. Мына ушу беде канчадан кетти, акелер? Сизден эмеспи? 330? 335тен бериптир. Мына беде кимден экен? Сиздер эмеспи, аба? Да, бирөө. Сиздер эмне алып кирдиңиз? Тамашабы? Тамаша, Нури, о, окшоп кел баланыкы. Не болду? Чөп баалар чыгарып атасыңбы? Чөптүн бааларын билип коелу дегеним. Кабар, Ооба. кабар плюспу? Жок. Кабар плюс деген билбейм мындай канал. Универсал базары деген. Эмне чөп барбы? Жок, мен алайын. 330дан. 330дан мына ушу беден бербей атыптыр. Көрдүңүздөр, эми адыр чөбү болсо тартайын десем, адыр чөп жок экен. Мына чөп кимден экен? Сизденби, а? Кана, айтыңызчы, кана ушунун баасын. 320 сом. Бул каяктын чөбү? 30 адыр. 30 адыр чөбү. Мына балеке баксак аралашкан чөп окшойт, а? Беде аралашкан. Мынабычы, мынабы? Эми ушулар канчадан алса болот ушуну, мына ушул чөп? 320, 25тен алса. 320, 25тен алса болот экен. Мынекей, көрдүңүздөрбү? Бүгүнкү чөп базардын баалары мына ушундай абалда экен. Кайсы Өзбекстан экен? 250дөн бери атабы? 250дөн бери атат экен мынекей. Сиз эмне алып кирдиңиз? Жок, тамашабы? Адыр чөптөрү жок экен. Самандар 250дөн жогору, 280ге чейин. Беделер 350 сомго чейин, 330, 35 кетип атат экен. Эмне алып кирдиңиз, аба, сиз? Тамашага? Тамаша кылып эле. Мына ушу менен биз ушул эле чыгарылышка кой базардын бааларын, реалдуу бааларды билип, ушул видеону 10-15 мүнөткө чейин тартабыз. Кой базардагы реалдуу бааларды, малдардын реалдуу бааларын сиздер ушул чыгарылышта көрөсүздөр. 23,5 болду. Мына актар канчадан болду? Актарды 28ден дейби. Канча болду? Тайды 34 миңге алып тур, туугандар. Канча болду ушул ажын? Букалар. Туруп ала бериң, карындаш, барып. Тай 34 болду. 34 миң. 34 болду, 34. 34. Бул койлор канчадан келди, аба? Экөө 22 миң. Жок, 22 миңден келди өзү. Улак сезон жакындап калды, туугандар. Мен сиздерге текелердин бааларын дагы кошуп кетейин. Канча экен ушу эчкилер? 6 деп атам. 6 миңден. Каерде ушул жерде экенсиң дең, а? Экен, бирөө сен барсың. Мына ушу теке баа болду атабы? Теке. Баа болду атабы ушул? Канча бербей атат? 12,5. 12,5ге мынеке. Теке базар. Бере бериңчи, 4 берейинби? Ох, эчкинин жыты эле жагат да, ушу эчки базардын жыты эле. Бу така базар, бу така базар, реклама, бу така. Такан реклама алдым. Ака, сиз канча бербедиңиз ушуну? 9га бербедим. 9га. Теке, а? Сарка, сарка. Саркабы? Anoniyam yaxshi ketyapti. 7300 эркек бургачы? Erkek deyapti. 7300. Мына ургач токтулардын баасы канча экен? Айтыңчы, сураган. 80 дейбиз. Канча дедиңиз? 11ден. Иштер жакшыбы? Жүрөсүңбү? Канча болду ушул? 9,5? Иштер жакшыбы? Жүрөсүңбү? Кандай, дос? Жакшы. Эмне? Жакшыбы? Канча болду? 12,5. Сегизтеси. Келсеңиз, мына шарт, мына шарт. Мына эки тиш, мына. Мына төрт тиш, алты тиш, алты тиш. Булар канчадан экен баасы? Мыналар эки тиштерди 16 деп атабыз. Мына 16. Булар 18ден экен. Бу торпоктор канчадан бүттү? А? Канчадан алдыңыз? 24 300. Мына кашка болуп тур. 24 сом. Эркек. Мына кунажын канча болду, ака? 3,5. А? 43,5. 43,5. Канча болду? Ушул жерде турат окшойм мен. А? Койлор канча болду, аке? Экөө 22,5. Э, мына торбоктор канчадан болду, аке? Эй, шапке. 150. Үчөө. Эркек торпок. Эркек букалар экен булар. Үчөө 150 миң. Мына ушу реалдуу бааларды сиздерге көрсөтүп берейин. Мына кунажында 29 миңге алыптыр. Ака, бул койлор канчадан келди? Экөө 20. Экөө 10 миңден 20 миң болуптур. 12-ге 8. Беркиси 8 болсо эркеги, ургачысы 12 миң болуптур. Ошондо эркек 8-ге чактыңарбы? Кочкорду. Кочкордо 8 болду. 8-ге. Жакшы. Мынеке. Канча болду ушул токол? 5. 5 миң. Эчки экен бул, туугандар. Сүттүү эчки экен. Мен кой базарды аралагандан көрө мына ушул жакты. Андан көрө ушул жерде реалдуу бааларды билип турсам, ушул пайдалуураак менимче. Хоп. Койду канча алдыңыз? 11,5. Соолук кой экен, 11,5-га. Жок, мына буулук боласың моюн. Кой канча болду, аке? 7300 сом. Менимче 6 тиш. Кой канча болду мына ушу кой? Жол, жол. Ушу койду канча алдыңыз, аба? 9-га. Канча тишкен? А, соғун калыптыр да, союшка. Немеге? Соолук кой экен, 9-га дейм. 9. Э, канча болду ушул уй? Куножун, аба. Э, кунажын канча болду? Ака. Э, таксыр. Кунажын канча болду? 34,5.